Кургак учук тууралуу коомдо кеңири жайылган туура эмес түшүнүктөр бар. Алардын ичинде: Элдик дарылоо ыкмалары менен кургак учуктан айыкса болот. Кургак учук. Кургак учуктун микобактериясы аркылуу пайда болгон оору. Ошондуктан бул бактерия кургак учукка каршы дары дармектер менен гана дарыланат. Бээнин, эшектин сүтү, дары чөптөр, иттин, кашкулактын майы жана эти, курт кумурскалар сыяктуу элдик дарылоо ыкмалары кургак учуктан сакаюуга жардам бербейт. Кургак учук ооруп калган адам менен бир буюмду колдонгондо, идиш, сүлгү, шейшеп, кийим жана кол кармашып учурашканда жугат. Кургак учук ооруп калган адам менен бир буюмду колдонгондо, кол кармашып учурашканда, тамак аш, кийим, идиш аяк аркылуу жукпайт. Кургак учукту жуктуруп алуу коркунучу аба аркылуу дарыланбаган адам жөтөлгөндө, түшкүргөндө жана анын жанында узак убакытка чейин жабык жана желдетилбеген бир бөлмөдө болгондо жогорулайт. Кургак учук кургак учук менен ооруган адам менен бирге коомдук транспортто болгондо жугат. Коомдук транспортто жүргүнчүлөр аз гана убакыт болушат жана дайыма эшик терезе аркылуу аба алмашып турат. Ал эми кургак учуктун микобактериялары күндүн нуруна, желдетүүгө жана таза абага туруштук бере албайт. Кургак учук айыкпас дарт. Өз убагында, үзгүлтүксүз жана дарылоо курсу толук аяктаганга чейин дарыланса, кургак учуктан толугу менен айыкса болот. Кургак учукту бирге жеңебиз.